Көкташ Аксай жолу мурда Тажикстандын аймагынан өткөндүктөн чек арада жаңжалдар бат-бат болуп турган. Кыргыз өкмөтү чек ара айылдарын өнүктүрүү программасынын алкагында көз карандысыз Көкташ Аксай жолу тоо боруна салынган болчу. Учурда бул жолго асфальт төшөлүүдө. Мындан ары аңталапта калбайбыз да. Уруш эле болсо биздер жаккар токтоп калчу эле. Азыр энди Кудай кааласа токтобойбуз энди. Мына жолубуз асфальт болуп бүттү. Көкташ Аксай жолунун жалпы узундугу 7 километр. Жолго асфальт төшөө үчүн мамлекет тарабынан 50 миллион сом бөлүнүп, учурда куруучу компания тарабынан асфальт төшөө иштери кызуу жүрүүдө. Строительный норма боюнча бардыгыны текшерип, ошолорду лабораториялардан өткөзүп, бул жолду куруп жатабыз. Кудай буйрса, ошо талапка 12 жылдык мөөнөт менен курулуп атат бул жол. Ошо 12 жыл служба кылат деп эсептейбиз. Талапка толугу менен жооп берет. Көкташ Аксай жолунан сырткары Аксай Тамдык жолунда да жол куруу жумуштары жүрүүдө. Тамдык жайлоосуна баруучу жолго 70 миллион сом бөлүнүп, жаңы салынып жаткан жолдун аралыгы 24 километр болсо, бүгүнкү күнгө жолдун 11 чакырымы бүткөрүлгөн. Мындай көз карандысыз жол менен камсыз кылуу боюнча иштер жүрүп, ошол бул жолдун курулушу ошол мезгилде башталган. Мына Кудай буйрса, азыр ошол жолдун акыркы бүтүрүүчү этабында турабыз. Асфальт төшөлүп атат. Бул албетте биздин жарандарга, биздин ушул тегеректе жашаган биздин жарандарыбызга абдан жакшы ыңгайлуу шарт түзүлүп атат. Мен ойлойм, ушул бардык жумуштарды ушинтип акырындап этап менен акырына чыгарабыз. 2014 жылы чек ара аймактарды өнүктүрүү боюнча мамлекеттик программа кабыл алынып, анын биринчи этабында Кыргыз-Тажик чек арасындагы талаштуу аймактарга көз карандысыз жолдорду салуу ишке ашкан. Экинчи этабында чек арадагы айылдын инфраструктурасын жакшыртуу боюнча жумуштар аткарылмакчы.